Курманбек Ахмедов елде улут, жаат, коктуулат кылып бөлбөйт. Айтымында өлкөдөгү элдерди Кыргызстан деген түндүк бириктирип турат. Июнь окуясындагы Оштон улутуна дилине карабай жүздөгөн адамдарды сактап калган. 3-4 миңдей адам чогулду. Ошко барабыз, Оштобистин балдарыбыз бар, Оштобистин кыздарыбыз калды. Деген маселе өтө курч көтөрүлүп, эме болуп калды. Тайман Басмырза аймакта кырдаал олуттуу экенин эскертип, Ошко өзү сапар тарткан. Анында жөн кетпей, Ошко 25 тонна азык түлүк ала кетип, кайраанын ордуна жол караган энелердин үмүтүн өчүрбөй 700 баланы Алабукага жеткирип барган. Тузакта 4000ден ашык эл Кургойдо эчтикимде эчтеке өткүзбөстөн улут өзбек улутундагы эл тозуп турган экен. Күнөө жок экенин түшүндүрүп отуруп, кайсы саат 5:30 менен кийин. Ошо жерден алып өттүк. Ал эми Өмүрбек Акимбаевди тынчтык орнотуучу десек жарашчудай. 9-10 караган түнү Баткенден Ошко келип, өз үйүнө 30 жакын азчылык улуттагыларды 5 күн бою катып отурган. Кыскасы, эки элдин ырашкерлигин сактап калуу үчүн өз өмүрүн тобокелге салган. Бала чакалары, аялдары, жаштары ошо биз дүйнөгө келип түнөй башташты. Ошондо түнөп, ошо келип кечкурун келишет, төшөктөрү салып, оокат-покатын карап Растапирабыз сарыга чейин отурушат да, сары менен чыгып кетет. Кыскасы, июнь окуясында тынчтык орнотуучулар, бөлүнүп жарымбагандар эки элдин ортосунда көпүрөлүк милдетти аткарышты. Алар Кыргызстан элдер биримдиги баарынан да бийик экендигин аңдашат. Анткени бул милдеттин аркасында элдин бейпил жашоосу жана аймактын бүтүндүгү турат. Гүлнара Кысымбекова, Алтынбек Талантбеков, Эсентура Бакеев, Коомдук 1-канал.